أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баардыгыбызды туура жолго салган Аллах Субханала Таалага чексиз шүгүрлөр, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу жамаат, Алла Таала баардыгыбыздын дуа тилектерибизди кабыл кылып, жума күнүбүздү кут кылсын. Аллах Субханала Таала Курани Каримде: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Силер үчүн силердин пайгамбарыңарда улуу улуу үлгүлөр бар. Силер үчүн улуу жол көрсөтө турган ушундай тарбия, ахлактар бар. Алар кимдер үчүн? Алла Тааланы каалагандар үчүн. Аллах Субханала Тааланын астында мен жакшы жүз менен жолугам деп арзуу кылгандар үчүн, ахирет күнүн арзуу кылгандар үчүн пайгамбарыңарда улуу улуу үлгүлөр бар дейт. Урматтуу мусулмандар, азыр Рабиул Аввал айында турабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул дүйнөгө келген айда турабыз. Баардыгыбыз ушул айларда, дагы бир жолу, башка айларда канчалык эстейбиз, бирок Рабиул Аввал айында ушу пайгамбарыбыз ушул айда төрөлүптүр деп, дагы бир жолу пайгамбарыбызды эстеп, эгер чындап ошо пайгамбар дей турган болсок, чындап мен пайгамбардын жолунда кетип атам, сүннөт жолунда кетип атам, мен пайгамбарды сүйөм дей турган болсок, пайгамбарыбыз тууралуу бир китептерди окуп, пайгамбарыбыз тууралуу маалыматтарды алалы. Азыр бир аз күндөн кийин ушу Рабиул Аввал айлары да бүтөт. Ошого чейин ар бирибиз, азыр эч кимибизде шылтоо жок, арабча билгенибиз бар, түркчө билгенибиз бар, кыргызча, орусча, кайсы тил дебесең, каалаган тилиңде азыр китептер чыкты. Эч кимдин шылтоосу жок. Бирок ушул айларда бир өзүбүзгө кайрат кылып, пайгамбарыбыздын ушу дүйнөгө келген айы экен, ушул айларда бир пайгамбардын өмүр баянын окуп коеюнчу, бир салават айтайынчы деп, өзүбүзгө өзүбүз бир мындай милдеттеме алып алалы. Биз бул дүйнөдө бактылуулук жолду баардыгыбыз каалап атабыз. Бактылуулук жол бир жакшы тарбия менен болот экен, бир жакшы үлгү менен болот экен. Аллах Субханала Таала эгер бактылуу бололу, эки дүйнөнүн бактылууларынын арасына кошулалы десек, бир туугандар, баардыгыбыз ушуну жакшылап кунт коюп, жүрөгүбүз менен ишенип угуп алалы. Бактылуулук бул пайгамбарыбыздын көргөзгөн жолунда. Курани Каримде Алла Таала: пайгамбарыңар алып келген нерсени бекем кармагыла, пайгамбарыңар эмне нерсени силерге айткан болсо, эмне нерсени көрсөткөн болсо, ошол нерсени бекем кармагыла, пайгамбарыңар тыйган нерселерден тыйылгыла дейт. Аллах Субханала Таала ушундай мээримдүү зат. Урматтуу бир тууган, биздин атабыздан, энебизден мээримдүү болгон, биздин эң сүйүктүүбүздөн мээрими канча миллион, миллиард эсе мээримдүү болгон улуу зат. Эч бир пендесине Аллах бир жаман нерсени каалабайт. Биздин бактылуу болушубузду, биздин ушул дүйнөдө максаттарыбызга жетишибизди Аллах Субханала Таала каалайт экен. Алла Таала биздин башыбызга бир имтихан берип аткан болсо, аны туура үчүн берип атат. Алла Тааланын бир ишинден ката издеген адам жаңылышат. Урматтуу бир тууган, Аллах ошенткен биздин мээримдүү болгон Алла Таала: силер пайгамбарыңар алып келген нерсени кармагыла, пайгамбарыңар тыйылгандан тыйылгыла деген нерсени акыл жүгүртүп көрө турган болсок, бир туугандар, пайгамбардын жолунан гана биз бактылуулукту табабыз. Баардыгыбыз ушул жерлерде, мечиттерде келип отуруп, Алла Тааладан бир жакшы бакыт тилеп, Алла Тааладан ыйман тилеп, Алла Тааладан бир жакшылыктарды тилеп атабыз. Ошо жакшылыктар боло турган болсок, баардыгыбыз ушу Рабиул Аввал айында ушу пайгамбарыбыздын өмүрүнө бир көңүл буруп, пайгамбарга жакындаганга, жашообузду сүннөткө айлантканга аракет кылалы. Пайгамбарыбыздын канчалаган миңдеген сүннөттөрү бар. Ар бир нерсени пайгамбарыбыз кылып жүргөн сүннөт десе, сүннөт деген эмне дегенде, сүннөт деген пайгамбарыбыздын сүйлөгөн сөзү, кылган иши, пайгамбарыбыздын уктаганы, пайгамбарыбыздын ойгонгонунун баары сүннөт болот. Урматтуу бир тууган, пайгамбарыбызды Аллах субханала таала ката нерсе кылдырган эмес. Пайгамбарыбызды өзүнүн коргоосу менен коргогон. Деп Куранда, пайгамбар сүйлөгөндө абадан алып, оюнан чыгарып бир нерсени сүйлөбөйт. Ал сүйлөгөн сөздү биз сүйлөтөбүз, биз вахий менен сүйлөтөбүз дейт Алла Таала. Пайгамбар жегендей жеп атамбы, пайгамбар баскандай басып атамбы, пайгамбар сүйлөгөндөй сүйлөп атамбы, пайгамбар мамиле кылгандай адамдарга мамиле кылып атамбы деп бир өзүбүзгө суроо берип көрөлүчү. Эгер андай болбой аткан болсо, сөзүбүз жалган. Урматтуу бир тууган, калп эле келип туруп, сүрөтүбүздү сүрөт кылып, мечитке отуруп койгон менен Алла Тааланы алдай албайбыз. Пайгамбарга болгон сүйүүлөр болгондо, пайгамбарга болгон сүйүү ушундай терең болгондо, анан чыныгы мусулманчылыкка барабыз. Бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Умар радияллаху анхуну жанына ээчитип: «Эй, Умар, сен тапкан дүнүйөңдү жакшы көрөсүңбү же мениби?» дегенде, эч экиленбей туруп Умар радияллаху анху: «Я Расулаллах, сени жакшы көрөм». «Эй, Умар, бала чакаңды жакшы көрөсүңбү, мениби?» «Я Расулаллах, сени», деп экиленбей туруп айткан. Ал инсандардын акылына жалган айтайын дегенде жүгүрбөй кала турган ушундай улуу инсандар болгон, пайгамбардын тарбиясын алган улуу сахабалар. «Я, эй, Умар, ата энеңди жакшы көрөсүңбү же мениби?» «Сени, я Расулаллах», дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эй, Умар, сен өзүңдүн нафсиңди жакшы көрөсүңбү же мениби?» дегенде, Умар радиаллаху анху мынтип экиленип туруп, бир аз ойлонуп туруп: «Я Аллах, эгер пайгамбар болбогондо, пайгамбар келип мени ыйманга үйрөтпөгөндө, хидаят жолун көрсөтпөгөндө, ушунча мага эмгек кылбаганда», деп ойлонуп туруп, бир аз ойлонуп туруп, анан пайгамбарыбызга: «Я Расулаллах, мен сени нафсимен да жакшы көрөм», дегенде, «Умар, о Умар, эми чыныгы ыйманга эми ээ болдуң», деген. Урматтуу бир тууган, биз ал нафсибизди бияка коюп кой, нафсиңди бир жерге коюп кой. Сен ушу жашооңо пайгамбардын жашоосун киргизе алып атасыңбы? Бир сураналычы. Жаннаттан үмүтүбүз болгон болсо, пайгамбарды канчалык жакын тааный турган болсок, ошончо жакшы көрөбүз. Бир жолу өмүрүбүздө пайгамбар жөнүндө китеп окудукпу? Көрдүңүздөр, шылтоо жок. 20 жыл мурун арабтар, адамдар бүт китеп арабча деп шылтоолойт эле. Азыр кай жерде? Могу жерде көп болсо төрт тил, беш тилдин адамдары отурат: орусча, кыргызча, өзбекче, татарча. Баардык китепти ушул жерден 20 метрден кийин табасың. Урматтуу бир тууган, бир жолу окуп көрдүкпү? Ушундай илим заманында жашап атабыз деп атабыз. 10 жылдап мектеп, 5 жыл, 10 жылдап дагы чоң окуу жайларда окуп атабыз. Ушундай билимдүүбүз деп атабыз, кат тааныйбыз деп атабыз. Бирок пайгамбар жөнүндө бир жолу окуп көрдүкпү? Бир билели да. Көрдүңүз, өзүндө жок нерсени бирөөгө бере албайт. Биз балдарыбыз ыймандуу болсун, балдарыбыз дагы ата деп, мен өлгөн учурларда мага дуба кылсын, балдарыбыз да бактылуу болсун деп баардыгыбыз ушуну каалайт экенбиз. Бирок кайсы жол менен бактылуу болот? Бул пайгамбардын жолу менен бактылуу болот. Балдарыбыз эгер пайгамбарды билсин дей турган болсок, өзүбүз да жакшы билели, өзүбүз да ушул нерсени сүйгөндө аракет кылалы. Улуу сахабалардан Абу Суфьян радияллаху анху ушундай деген: «Мухаммадты сүйгөндөй, сахабалары Мухаммадты жакшы көргөндөй, жер жүзүндө адам бири бирин жакшы көргөн эмес», деген. Мухаммадты сахабалар ошончолук жакшы көргөн үчүн дүнүйөгө ушундай дин тарады деп. Пайгамбарыбыздын жанында 100 миңдин тегерегинде ушундай пайгамбарыбызга ыйман келтирген сахабалар эле. Карасаңыз, кийин бүткөндө, азыркы учурларда тарыхчылар ошонун 10 миңинин тегерегиндегилердин сөөктөрү гана Макка, Мадина, Сауд Араб падышачылыгынын территориясында калган деп чыгарышат. Калгандын баардыгы ат менен, качыр менен, кеме менен жөө жалаңдап, дүнүйөнүн төрт бурчуна барып, анан ыйман таратышкан. Биздин учурларда тоо ташка эмнеге сыйынып жүргөн учурларда, ушул жерлерге дагы ошо пайгамбарыбыздын улуу сахабаларынын кадамдары келип туруп, ошолордун себеби менен мына мусулман болуп, ошолордун себеби менен кыбыла жүздөнүп отурабыз. Биз мына ыйман билген, динди билген инсандарбыз. Эми элестетип көрөлүчү, динди билбеген жашоодо жашап калалы дейли. Ушул жерде, мына бул жерде аксакалдар, 30 жыл мурун динден кабарың жок жашооң кандай эле? Динсиз жашоо — өлүк жашоо, урматтуу бир тууган. Динсиздиктен Кудай сактасын, ыймансыздыктан Кудай сактасын. Баардыгыбыз ыйманга келишибизге Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолу себеп болду. Сахабалар келишти, урматтуу бир туугандар. Ошенткен сахабалар эмне үчүн ушунча улуу иштерди кантип кыла алды дейсиз? Ошол учурда, азыр адамдар космоско учат, ал кезде, 6-7-кылымда адамдар ат токуп мингенди билбеген даражада эле. Бирок ошенткен инсандар мына жерге, бизге келип туруп, баардыгыбыздын ыйманыбызга себеп болгон, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн улуу аалымдардын сөзү бар: адамдардын ой максаты, адамдардын ыхласы, адамдардын ишеничи могу аска зоолорду жарып өтөт дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам астындагы сахабаларды ошондой тарбиялагандыктан, ошондой тарбияны көргөн инсандар ушундай дин жеткирген бизге. Баардыгыбыз ушул жерде ойлонолу: бул дүнүйөдө жаралып, курсак тойгузуп, байып ичип өлүп кетүү эмес, урматтуу бир тууган. Бул дүнүйөдө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Хайрун нас ман янфаун нас, шаррун нас ман ядуррун нас». Адамдардын эң жакшысы — адамдарга пайдалуу болгону, адамдардын эң жаманы — адамдарга зыяндуу болгону дейт. Адамдарга пайдалуу бололу. Адамдарды көрдүңүз, көчөдө курсагын тойгузганы менен, кымбат кымбат машина айдаганы менен үйүндө бактысыздык жашалып атат. Кээ бирөөлөр дин билбеген, жетимдер чачылып калган, үй бүлөнүн кадырын билген эмес, көчөлөрдө чачылган. Баардыгыбыз бири бирибизге мисал бололу. Бул пайгамбардын жолу менен болот. Ал үчүн пайгамбарыбызды жакшылап тааныйлы. Пайгамбарыбыздын сахабалары ушундай сүйөт эле. Хасан ибн Сабит деген пайгамбарыбыздын жанында акын болгон, ушундай ыр менен сүйлөгөн улуу сахабасы бар эле. Ошол киши мусулманчылыктан мурун адамдар ушунун тили курч деп туруп, адамдар алып келип, мушриктер алып келип, сага деп акча төлөп, сен пайгамбарды бир жамандап ырдап бергин, адамдарга ушундай пайгамбарды жамандап бергин деп ушундай акчаларды бергенде, Хасан ибн Сабит баягы мал дүнүйөнү алып алып пайгамбарыбызга барат. Пайгамбарды бир көрүп туруп, анан ошо түзүлүшүн көрүп туруп жамандайынчы деп пайгамбарыбыздын жанына барганда, пайгамбарыбыздын ушу жүздөрү жаннатты элестетип турат эле, жаннаттын адамдарынын элесин элестетип турат эле. Пайгамбарыбыздын турган, сүйлөгөнүндө, басканында, отурган, турганында жаннаттын адамын көргөндөй болот элең. Ошентип бир көрүп туруп, кайра келип мушриктерге ошентип туруп: «Силердин мага акча дүнүйөңөрдүн кереги жок. Бул кишинин жүзү нур экен, денеси айдын нурунан бүткөн адам экен», — деген. Урматтуу бир туугандар, сахабалар ушунчалык сүйөт эле. Эгер бул дүнүйөдө, урматтуу бир тууган, бир падыша үлгү издесе, пайгамбар жетиштүү. Көчөдөгү кул үлгү издесе, пайгамбар жетиштүү. Жаш бала үлгү издесе, пайгамбар жетиштүү. Картаң киши жашоомо үлгү десе, ага да пайгамбар жетиштүү. Бай, бир бай, чиренген, ушинтип туруп миллиондогон акчасы бар адам мен жашоодо үлгү десе, пайгамбар жетиштүү. Көчөдө ушинтип адамдарга зар какшап калган, ушундай кембагалчылыкка түшкөн кембагал үлгү издесе, ага дагы пайгамбар жетиштүү. Бир күнү Ухуд согушу болду. Ухуд согушу, Ухуд кармашы болуп туруп, Ухуд бүтүп калган учурларда, согуш бүткөндө сахабаларга пайгамбар өлүптүр, Мухаммад алейхиссалам өлүптүр деген кабарлар келди. Ошол жерде ошол учурда Абу Бакр радиаллаху анху, Умар радиаллаху анху ошол жерде тебеленип аткан, согуштан кийин чачылган жерлерде пайгамбарды издеп жүрүштү. Пайгамбар өлдүбү, пайгамбар өлдүбү деп бир жерге барганда, пайгамбарыбыз ушундай тирүү экен. Барып кучакташып калганда, жанында колу буту иштебей калган, ушундай шал абалга келип калган бир сахаба ушинтип зорго пайгамбарыбыздын денесине кирип кетип аткан окторду, темирлерди ушинтип чыгарып аткан экен. Ошол жылдарда: «Менин өлүм күнүм бүгүндүр, бирок пайгамбар, сен өлбөшүң керек», — деп ушинтип сууруп аткан эле дейт. Биз эми элестетеличи, урматтуу бир тууган, кечинде барып кылып коюп атабызбы, тилибизди тыя албай атабыз. Көрдүңүз, бир сүннөттү, чай ичип атканда бир сүннөттү түзүк кылып кое албай атабыз. Бирөөбүз менен ушинтип сүйлөшүп туруп, жүзүнө күлүп туруп, кетер менен кайра аны жамандап атабыз. Каякта калдык, урматтуу бир тууган, каякта калдык? Пайгамбар кайда, пайгамбар? Дүйнөнүн бир буручунда, биз бир буручунда калганыбызды билип атабызбы? Баардыгыбыз бир ойлонуп көрөлүчү. Абу Бакыр радиаллаху анху: «Бир күнү пайгамбарыбыз менен чыктым, чөлдө ушундай суусадык. Бирөө келип мындай сүт берди эле, пайгамбарыбыз мынтип жутту. Ушу пайгамбарды сүйгөндүктөн пайгамбар жутуп атат, менин суусунум канып атат», — деген. Көрдүңүздөр, сүйүүнү караңыз. Ошондой сүйгөндө анан чыныгы момун, ошондой сүйгөндө анан биздин динибизге береке, биздин дубабызга анан кабыл болушуна Алла Таала береке берет. Биз кайдабыз? Бирөө ичип аткан, биздин суусундугубуз канган учур болду беле? Бир күнү пайгамбарыбыз дагы бир урушта ушинтип жатып калганда, Абу Убайда радиаллаху анху, пайгамбарыбыздын улуу сахабасы, баягы денесине кирип кеткен темирлерди колу менен чыгарыш мүмкүн болбогондо, ушу кашка тиштери менен сууруп атып, тиштери сынды. Өмүр бою ошо тиши жок өттү дейт. Көрдүңүздөр, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын денесиндеги темирлерди чыгарам деп атып. Анас ибн Малик деген пайгамбарыбыздын кызматчысы болгон. Бул киши пайгамбарыбызга апасы алып келип, «Я Расулаллах» деп, 10 жаштагы ушундай сулуу, жаш, татынакай жигит экен. «Я Расулаллах, ушуну кызматчы кылып ал, ушуга бир дуба бер», — дегенде, пайгамбарыбыз мубарак колдору менен Анас ибн Маликтин башын кармап: «Алла Таалам, ушул баланын өмүрүн узун кыл, ырыскысын кең кыл, ушул баланын урук тукумун көп кыл, кыяматта мени менен жаннатта бир кыл», — деп дуба кылган экен. Караңыз, Анас ибн Малик 10 жашында пайгамбардын жанында калып, 20 жашында пайгамбарыбыз дүнүйөдөн кеткен. Андан кийин 80 жылдан ашык өмүр көргөн. Риваяттарда 103кө чыккан учурларында ушундай отурганда 130дай небере чөбөрөлөрү тегеректеп отурган экен. Неберелеринен: «О, атаке, ушу эң узун өмүр көрдүң пайгамбарлардын сахабаларынын жанында, сенин эң кайгылуу күнүң кайсы, эң сүйүнүчтүү күнүң кайсы?» — дегенде, Анас ибн Малик: «10 жашымда пайгамбардын жанына апам алып барганда пайгамбарды биринчи көргөн күнүм эң сүйүнүчтүү күнүм, анан 20 жашымда пайгамбардан ажыраган күнүм эң кайгы күнүм», — деген. «Пайгамбарымдан 20 жашымда ажырадым, андан бери 80 жылдан ашык өмүр өттү. Бир күн түн, бир күн дагы мен пайгамбарыбызды түшүмдөн жоготподум», — деген. «Күнүнө түш көрөм», — деген. Урматтуу бир тууган, биз 80 жыл жашап, бир күн түш көрдүкпү? Аны бир сурап көрөлүчү. Пайгамбар дагы ал суусаган кишиге кирет, суусаган кишинин, пайгамбарга болгон суусаган адамдын түшүнө кирет. Ошо Анас ибн Малик: «10 жыл кызмат кылдым, 10 жылда мени бир жолу бобу ишти эмне кылбадың, бобу ишти эмне кылып койдуң деп бир жолу урушкан эмес», — деп ыйлайт эле. Урматтуу бир туугандар, Али радиаллаху анхудан: «Сен пайгамбарды кандай сүйөт элең?» — дегенде, «Бир чөлдө калган адам сууну көргөндө сууну кандай сүйө турган болсо, мен андан артыгыраак сүйөт элем», — деген. Биздин сүйүүбүздү дагы бир жолу жүрөгүбүздөн сурайлы. Пайгамбарыбыз бул дүнүйөдө турганда Билал радиаллаху анху азанчысы эле. Пайгамбарыбыз дүнүйөдөн кеткенде Билал радиаллаху анху Мадинага жашай албай калган, ушинтип арыктап кеткен. Абу Бакыр радиаллаху анхуна келип: «Я амир ал муминин, о момундардын башчысы, мага уруксат бер, Мадинада жашай албай калдым, сүйүктүүм бул дүнүйөдөн кетип калды, сүйгөн инсаным кетип калды, мага уруксат бер», — дегенде, Абу Бакыр радиаллаху анху уруксат берет. Ошол учурда Шамга, бери Сирия тарапка келип, анан 6 жыл жашайт. Ошо 6 жыл жашаганда бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Билал радиаллаху анхунун түшүнө келип: «Я Билал, мени сагынган жоксуңбу? Мадинаны бир зыярат кылбайсыңбы, мени бир зыярат кылбайсыңбы?» — дегенде, анан оокат кечегин алып, анан Мадинага келет. Мадинага ушундай бамдат намазынын учурунда жетип: «Билал келиптир, Билал келиптир, бир азан айт, сенин азаныңды сагындык», — деп. Билал радиаллаху анху азан айтканда Мадинанын элинин баардыгы «Билал пайгамбарыбыздын учурундагы үн азан айтып атат» деп ушинтип турушат. Ошол учурда «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ашхаду ан ла илаха иллаллах» деп, «ашхаду анна Мухаммадан расулуллах» деген жерге жеткенде, «ашхаду анна Мухаммад» деген сөздү айтып атып, пайгамбарыбызды эстеп, андан ары айта албай койгон. Урматтуу бир тууган, айта албай, үндөрүн жоготуп, өзүн жоготкон. Ошол учурда Мадинанын элинин баардыгы пайгамбарыбызды эстеп, пайгамбарыбыз бул дүнүйөдөн кеткен учурларда кандай ыйлаган болсо, ошондой көз жаш төктү деген. Билал радыяллаху анху бул дүйнөдөн өлүм жетип, өлүм төшөгүндө узап атканда, жанында кыздары, балдары барып: «Эй, атаке», – деп ыйлап атышканда, «Атаке, жаның кыйналып атат», – дегенде: «Силер ыйлабагыла, мен сүйүнүп атам, мен сүйгөнүмдүн жанына кетип атам, пайгамбарыбыздын жанына кетип атам», – деди эле. Урматтуу бир туугандар, сахабалардын сүйүүлөрү ушундай болду эле. Биздин сүйүүбүз ушунча болуп атабы? Канчалык болуп атат? Ушул учурларда ата энени таштап, какшатып атабыз. Урматтуу, бул жерде 90% жаштар отурат. Бир туугандар, Алла Таала, пайгамбарыбыздын буйругу ушу: ата энеңдин кареги менен тең айлансаң, анан бактылуу болосуң. Ата эне сыйлагыла, бири бириге уурулук кылбайлы, бири бирибизди какшатпайлы. Ажырашкандар, ушу жетимдердин абалын ойлойлу. Жетимдер көчөгө чачылып калып атат. Сен го бир аял менен урушуп кетип атасың, а сенин эки үч балаң ушу тирүүлөй жетим болуп калып атат. Ушул абалыбызды көрсө, эмнелер болот эле? Адамдар бири бирин чымын өлтүргөндөй көчөдө өлтүрүп коюп атышат го, көрдүңүздөр. Урматтуу бир тууган, эгер биз пайгамбарды сүйөбүз, биз чыныгы мусулманбыз десек, ушундай нерселерден алыс жашайлы. Пайгамбарга болгон сүйүүнү Алла Таалам насип кылсын. Кудайым баардыгыбызга тынччылык, аманчылык, элибизге, мекенибизге тынччылык берсин. Кудайым дубаларыбызды кабыл кылсын. Бирахматика я архамар.